Ошол. Ушу да. Үстүнөчү. Азыр чоңураак катыңыздар кетти. Бүгүн ачылуу азем жасап жаткан бул турак жайларды өзүңүздөр көрүп тургандай, баардык шарттары бар, жашоого ыңгайлуу кылып салынган. Ошондой эле Ырыс айыл аймагы тарабынан суу түтүкчөлөрү тартылып, таза суу менен камсыздалса, Сузак райондук электр тармактары ишканасы тарабынан 22 дана электр мамыналары, трансформатор орнотулуп, электр эсептегичтери киргизилип, электр энергиясы тартылып келинди. Андан сырткары №52 жол тейлөө ишканасы тарабынан турак жайларга келүү үчүн жол салынды. Аталган мекемелердин кызматкерлерине, жетекчилерине Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн, министрликтин жана жеке өзүмдүн атымдан курулуш иштерине көрсөткөн жардамдары үчүн терең ыраазычылыгымды билдиремин. Баарыңыздарга чын ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм, бакубат жашоону каалайм баарыңыздарга. Сиздер бекем болуңуздар, көбөйгүлө, жакшылык болсун. Турмушта эми ушундай болот экен, муну Алла Тааланын жазмышын эч ким кайтара албайт.